Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер! Биз бүгүн чыгарылышыбызды улантабыз. Өзүңүздөр экраныңыздарда көрүп турган капкара кашка, чым кара кашка Тилек чабандестен сатылат экен. Дарегини тактап өтсөк, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан сатууга чыктык. Туугандар, бизден алыстабаңыздар. Эми аттын ата теги мындай, линиясы кандай ат болду, чогуу маалыматынан сиздер менен чогуу күбө болобуз. Атты байкаңыздар, туугандар, лайк басууну унутпаңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын. Түбек чабандес дагы бир жакшы аттар чыгарып жүрөт. Тилек, ассалому алейкум, ден соолук жакшыбы? Жакшы, жакшы. Аттын курчу тез келип калган окшойт, буюрса. Саламат, иштер жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Кара кашка. Кара кашка. Эл издеген кара кашка сатууга чыгат экен. Сатууга чыкты, кудай кааласа. Кара кашканын эми маалыматын берсек, жашы канчада, Тилек? Жашы 2 асы. 2 асы, 5 жаш. 5 жаш. Туяктары, казыктар таза? Ол таптаза, жок. Колго жоош окшойт, байпактар тагыпсың, чыгарылышка колго жоош. даяр. Эми породасына токтолсок, породасы кандай болду аттын? Породасы точно билбейм, карадай аргындашкан бир нерсе болсо. Так маалымат жок. Маалымат жок, ат жакты эле. Ат жакты, сага келди. Жакты, алып келдим. Бою канча чыгат аттын? Бою 65 өлчөө. 65 өлчөө болот. Узундугу узун экен, э, сугай мойундары узун. Мына. Чоң көрүнөт атчы. Кабактарын тартайлычы. Үстүн, көкүрөктөрүн тартып коюңуз. Көкүрөктөрүн тартып коелу. Нарака бурчу, мындай менен тартайлы. Чаткаяктарын алды аркасынан секен бастыр, үстү тола. Ат эми улагы кандай деп келди, Тилек? Улагы ишеничтүү, чимирилет го, чимирилет. Мына көрүңүздөр, улагы таамай ат келиптир. Кара кашка, сиз издеген кара кашка, туугандар, эми. Бошураак адам болсо, мине албайт. Палбандын аты. Чебер адам миниш керек да. Чебер адам миниш керек. Баягында ат минбеген чабандес минбесе, мине албайбы? Мине албайт. Эмнеге унутасың эми? Ат өтө курч. Ат курчпу? Курчтугу өтө курч ат. Мындай колго жоош эле. Үстүнө чыксаң, ушу өзгөрүп кетет. Жеп ичкен эми териде турат, тени башына жооп бересиң. Ооба, жооп. Кайман аты кандай аттын? Кайман аты Браслет. Браслет деп койдуң. Браслет. Наракамда бурчу, мына көкүрөктөрүн да секин эле бастыр. Эми үстүлөрү толо дедиң. Толо. Аттын улагы, үйүрү кандай болду? Не дейсиз? Аттын улагы, үйүрү. Улагына жооп, үйүрүн көрбөдүм. Улагына жооп. Улагына жооп. Бир скоростарын көрсөтсөк болобу? Аттын сууту келгенби? Мындай ат токтогон жокпу дегеним. Минилип атат. Минилип атат. Бир кое берип, үстүгө кое берип койсоң, скоросту көрөлү. Мына скорость, мына ат, туугандар, өзүңүздөр баа бериңиздер. Эл тараза, эл сынчы дейт. Узат чаап кетти. Балбандын аты деп айтылды. Анча мынча чабандес минбесе, түшүп калат деп Тилек чабандес айтты. Мына кайтарып дагы кое берди. Өзүңүздөр мындай калыс бааны бериңиздер. Шамал экен. Шамал ат издегендерге өзүңүздөр көрүңүздөр, туугандар. Көңүлүңүздөргө, кулпуңуздарга туура келсе, чабандес менен байланышасыздар. Мына атты чабамын, минемин дегендер, жакшы ат издегендер, мына байланыша бересиздер. Баасында калды. Браслеттин баасын кандай коет, чогуу угабыз эми сиздер менен. Көрүүчүлөр көргөндөй болсун деп тагып койдум, Асыл ака. Шамалга шамал жаныбар. Көчөлөр тарлык кылат экен нарга. Өтө шамал экен жаныбар, а. Көрүүчүлөр жакшы көрсүн деп. Браслеттин эми баасын айт, мындай. Браслет. Курчтугун көрдүк, шамалдыгын. Сата турган. Сата турган баа? 5000 деп коет. 5000 деп коесуң, кеми сүйлөшүүлөр болот. Кеми аз маз бар. Номерлерди айтып өтсөң, Тилек, байланыштын телефон номерлери. 1 менен. +996 771 менен. 82. 82. 26. 26. 15. 15 номери менен байланышасыздар. Тилек, анда соодага береке берсин. Рахмат. Доставкалар болот, буюрса. Болот. Мынакей, туугандар, атты көрдүңүздөр. Колдон чыгарбаңыздар, туугандар, саламатта калыңыздар.